Bismillah ve elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Amma ba'd, assalamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Hürmetli görüntüler. Sabahı usta olan tavuz, cin cana şeytanlar dünyası. Ötürücü temavuz, cinlerge verilgen, şeytanlarga verilgen mümkünçülükler Allah tarafından. Bunun kısa vakti ötken biz, mümkünçülüklerden biri bu, alardın tez kıymalı. Bugünkü sabahta ötürücü mümkünçülük, şeytanların mümkünçülüğü cinlerden bu alardın yer kırtışından asman meykindigine götürülüsü. Kosmos meselesinin kosmosqa uçup çıkıyorsu alardın bunda çetkanda. Oşol ilgirteden de alar bul nerseni jasagan. Eğer biz keçece hakkında da baştagan bolsoq, Allah taala bularga bul mümkünçülüktü ilgirile bergen. Allah taala Kur'an'da bu meseleni götürüp aytat. Cin suresinin 8. 9. ayetinde ve enna lemasna sema au fawajidna ve enna lemasna sema au fawajidnaha mul'at harasan şedîden ve şuhuba ve enna kunna naq'udu minha maq'ida lis-sem'i femen yestemi la'ana yecid lahu şihaban rasada. Allah Teala cinlerin tiliminin Kur'an'da kavar beret. Biz asmandı karmap gördük deydi. Eğer bu cinlerin sözüne etibar versek, biz asmandı karmap tiyip gördük deydi. Tiyip körü asmandı mümkün mü degen soru ocarladı. Demek cinlerge şeytanlarga bu mümkün. Bizke mümkün bol bolsa. Sebebi degende asman, bu sürenin tafsirinde Şeyh Abdullah degen aytat. Demek asman bu gazdan жаралган бир нерсе, асман газдан турат. Ал эми жиндердин дагы жаралуусу бул жаратылышы газдан, оттон жаралган газ сымал нерсе. Демек мүмкүнчүлүк бар асманга тийгенге. Эгер бизге бул акылга сыйбаган нерсе болсо, жиндерге бул мүмкүнчүлүк берилген нерселерден. Айтат, андан соң биз тийип көрсөк, биз ошол асман korukçularga jana күйгүзүүчү отторго толгонун таптык дейт. Мурун биз отуруп окучу элек дейт, тыңшап окучу элек дейт сөздөрдү. Бирок бүгүн эгер кимде ким уга турган болсо дейт, аны жылдыз менен ошол от менен атылып ал жок болот дейт. Демек bu kandayı mesele Peygamberi sallallahu aleyhi ve sellem hadiste İmam Bukhari rivayet kılgan hadiste Abu Hurayra'dan rivayet kılad. Peygamberi saytad Allah Teala asmanda bir nerseni öküm kılganda oşol ökümünü moyun sungan ahvalda periştiler kanatların kakkılaydı deydi. Al kakkılı olsa taştak жерден чынжырларды сүйрөгөн сымал үн чыгат деген ошол каккылоодон. Андан соң периштелердин жүрөгүнөн коркуу кеткенден кийин Аллах тарабынан, Аллахтын айбатынан ошол сөзүнөн алар сурашат деген Роббуңар эмне деди деп. Ошондо аларга айтылат: Роббубуз акыйкат, акыйкатты айтты, себеп дегенде ал бийик жана улук. Жана ушул өкүм тууралуу, ушул ааламда боло турган өкүм тууралуу периштелер сүйлөшкөндө шайтандар биринин үстүнө бири чыгып, жерден баштап ошол биринчи асманга чейин чыгышып, ушул сөздөрдү тыңшап угушат деген. Ошол уккан маалда алар жылдыз менен жана кыл күйгүзүүчү от менен атылат деген. Атылганда кээ бир учурда ошол бири ошол акыркы жин шайтан астыңкы жинге бере албай калат деген ошол кабарды. Ал эми кээ бир учурда берип жетишип калат. Өзү жок болот, бирок кабарды бергенге жетишип калат. Ошондуп бирин астындагы бирине бири өткөрүп отуруп ошол кабарды натыйжасы сыйкырчы жана көз ачыкка жеткиришет деген.
Сыйкырчына көз ачка жеткирип, ошол бир акыйкатка, ошол асманда угулган бир акыйкатка 100 калпты кошуп беришет деген булар. Демек, бул сыйкырчы менен көз ачыктардын жана жиндердин болгон алакасы өзгөчө бир келишими бар. Бул тууралуу дагы келечекте өтөбүз, Аллах каалаган болсо, кененирек бул алака тууралуу. Маселе, демек, бул жиндер асманга чейин көтөрүлүү мүмкүнчүлүгү бар. Ошол себептен алар ошол акыйкатты укканга аракет кылат. Ошол сыйкырчы жана көз ачыктарга жана ошол нерселерге жеткириш үчүн. Бул жерден дагы биз эмнени билдик? Жылдыздардын ошол түшүү себеби эмне үчүн экен? Ошол шайтан жана жиндердин угуусу себептүү аларды атыш үчүн. Демек, бул нерсени билгенден кийин, жылдыздардын түшүү себебин билгенден кийин, биз жылдыздар түшкөндө буга бөлөк ишенимдерди байлабаш керекпиз. Кандай бизде адатта болуп калган нерселер көп, алардын ичинен бирдемкени тилеп алдыңбы дейт, жетишип калдыңбы дейт. Бул Аллахка ширк келтирүү. Тилекти орундатуучу бир гана Аллах Таала. Жана ал бөлөк затка байланбаш керек. Ошол жылдыздын түшүшү болобу же жана ушуга окшогон эмне гана болбосун. Себеп дегенде пайгамбарыбыз хадисте айткан Абдуллах ибн Аббастан келген хадисте Абдуллах ибн Аббаска ансарлардын бирөө кабар берген. Имам Муслимде келет бул хадис. Пайгамбарыбыз ансарлардын бирөө айтат, бир түндө пайгамбарыбыз менен бир түнү отуруп калдык дейт. Ошондо бир жылдыз асмандан түшүп жанды дейт, жап жарык болуп. Ошондо пайгамбарыбыз айтты дейт, динге чейин силер жылдыз түшкөндө эмне дечилиңер деп. Ошондо биз айттык дейт, Аллах жана анын элчиси жакшыраак билет. Биз жылдыз түшкөндө айтчу элек дейт, бул түнү бир улук киши төрөлдү же өлдү деп. Ошондо пайгамбарыбыз айтты дейт, акыйкатта аныгында жылдыздар бирөөнүн өлүмү же төрөлүү себептүү түшпөйт деп айтты дейт. Бирок биздин Роббубуз эгерде асманда бир өкүмдү чечкен болсо, боло турган бир өкүмдү ааламда, анда аны аршты көтөрүп турган периштелер улуктайт деген. Андан соң андан кийинки асмандагы периштелер улуктайт, ошонтип бүт периштелердин баары улуктайт деген. Андан кийин алар сурала астындагы периштелер аршты көтөрүп турган периштелерден сурайт деген. Роббуңар эмне деди деп дегенде алар кабар берет деген. Баланча кылып өкүм кылды дегенде ушул нерсени периштелер өз ара сүйлөшүп баштайт деген. Андан кийин эмне? Бунун баарын жана шайтандар биринин бири үстүнө чыгып отуруп, бирине бири үстүнө чыгып отуруп, ушул сөздөрдү тыңшап, аңдып, анан кайра түшүп, буну сыйкырчы, көз ачык жана ошол нерселерге кабар беришет деген. Жана дагы бир себептерден, оңойраак себептерден, булардын угуу бир мүмкүнчүлүктөрүнөн оңойрагы бул хадисте келет, пайгамбарыбыз Айша апабыздан келет. Пайгамбарыбыз айткан, периштелер булуттарда сүйлөшөт деген. Булуттарга түшүп, асмандан булуттарга түшүп сүйлөшөт деген ааламда боло турган нерселер тууралуу. Ошондо ал периштелерди шайтандар кулак салып угушат деген, тыңшап. Жана уккандан кийин ушул кабарды сыйкырчы жана көз ачыкка кулагына кандай бөтөлкөгө бир нерсени куйгандай куюп, ошол бир акыйкатка 100 калпты кошуп куюп коюшат деген. Демек, маселе сыйкырчы жана көз ачыктарга бул жерде баруу дагы маселеси турат. Бөлөк хадистерде келет, пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям айткан, кимде ким сыйкырчыга же көз ачыкка барган болсо, барып туруп, андан бирдемке сураган болсо, анда 40 күн намазы кабыл болбойт деген. Бөлөк хадисте кимде ким көз ачык же сыйкырчыга барып туруп
Al айтқан нәрсені тастықтап ошоға ишенген болса, анда Мухаммадқа түшүрүлгөн нәрсеге кафир болуп тур деген. Мындайча айтканда Мухаммадқа түшүрүлгөн ошо бул шариатқа иман келтирбептир деген. Демек, сыйкырчы жана көз ачыкка баруунун коркунучу кеминде намаздарын кабыл болбойт деген сөз. Жөн эле барып коюң ага ишенбей. Ал эми ишенсең динден чыгып кетүү ыктымал турат бул жерде. Бүгүнкү жиндердин жана шайтандардын мүмкүнчүлүгү тууралуу сабагыбызды токтотуп турабыз. Эмки сабактарда улантабыз. Ал эми адаттагындай өтүлүүчү бүгүнкү дуабыз, үйрөнүүчү дуабыз. Бүгүн кечки дуаларга өтөбүз. Жазып алыңыздар. İmam Müslim'de geletken bu dua Peygamberimiz keçinde aytkan dualardan Emseyne ve emsel mulkü lillah velhamdülillah la ilahe illallahü vahdahu la şerike leh lehul mulk ve lehul hamd ve huve ala kulli şeyin kadir Rabbi es'elüke khayre ma fi hadihil leyle ve khayre ma ba'daha ve a'udhu bike min şerri ma fi hadihil leyle ve şerri ma ba'daha رب أعوذ بك من الكسل وسوء الكبر رب أعوذ بك من عذاب في النار وعذاب في القبر Peygamber olsa айтат бул хадисте мындай деп дуа кылган Биз түнгө чейин жашадык жана түндө кечинде Büt mülktün bardığı, cana maktonun bardığı Allah Ta'ala atandık. Allah'tan bölük sığınığa tatuktu zat yok. Anın tengdeşi yok, cana şerigi yok. Ağa büt mülktün bardığı tağındık, cana maktonun bardığı tağındık. Cana al bardık nersenin üstüne kadır zat. Ya Rabbim, men uşul tündün cakşılığın senden sürayım. Cana uşul tündün giyim bol oturgan cakşılıkta sürayım. Cana men senden uşul Tündün jamandığından korgonu sorayım, jana uşul tündün giyinki bolup turgan jamandıktan korgonu sorayım. Rabbim, men senden jalkoolukdan jana kaarlıktın jamandığından korgonu sorayım. Rabbim, men senden tozoktun azabından korgonu sorayım, ottun azabından. Жана кабрдын азабынан коргону сурайм. Аллах Таала баарыбыздын жүрөгүбүздү бир гана Аллах Таала бир гана өзүнө байласын. Жана бөлөк нерселерден, бөлөк ишенимдерден биздин жүрөгүбүздү жана денебизди арылтып койсун. Аллах Таала баарыбызды түз жолго салсын. Баарыбызды Jindir jana adamlardın arasında şaytanlardın ziyanından saptasın, sıyıkırçılardın sıyıkırınan, göz artkanlardın gözünün, kural bastardın kural bastığının bağırızda saktap, boşul savaqtarızda daim duğu kılıp, berekesin berip, cengir kılıp versin. Subhaneke Allahumma ve bihamdik, eşhadu an la ilahe illa ente estağfiruke ve etûbü ileyh. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.